Саламатсыздарбы, урматтуу партнерлор! Бүгүн мен сиздерге Атоми компаниясынын таза арабика кофесин көрсөтүп бермекчимин. Бул арабика Бразилиядан келет, экспорттолот, Атоми аркылуу сатылат. Бунун баасы 1100 рубль, ичинде 80 штук болот. Таза арабика кофеси. Бул кофеге сүт кошуп, кааласаңыздар, сахар кошуп ичсеңиздер болот. Негизи ач карын ичсе пайдалуу деп угамын, ар ким өз билгениндей ичсе болот. Негизи эле кофени сүйүүчүлөр баардыгыбыз эле кофе сүйөбүз жана магазин Глобус, Фрунзеден алабыз дегендей. Эми мен сиздерге айтмакчымын, алардан айырмасы баасы деле бирдей жана сапаты алардыкынан өтө жогорку деңгээлде турат. Мунун ичинде тоголок, круглый круглый болсо, базардан алган кофенин ичинде порошок сыяктуу болот. Эми ал порошок каяктан жасалып келди, каяктан келди, эмнеден жасалды, белгисиз да. А муну сиздер көргөндө эле таза кофе экенин баамдай аласыздар деп айта алмакчымын. Бул жерден ачабыз дагы, стаканга салабыз. Биз бүгүн сүт кошуп ичебиз. Негизи бул кофе башка кофелерден дагы бир айырмасы, робустадан мисалга айырмасы, мунун курамында кофеини аз да аз. Негизи эле арабика кофелери өтө таза, Бразилиянын Колумбиясынан келет. Бул экспорттолгондон кийин бизге арзан баада сатылат. Негизи булардын баасы өтө кымбат турат. Бул кофени биз Атомиден сатып ала турган болсок, бизге PV берет, PV акча болуп чыгат. Ал эми базардан алсаңыздар эмне экен? Сапатсыз, биринчиден, каяктан келгенин билбейсиз жана ал жактан сизге эч кандай PV балл бербейт, эч кандай сизге акча чыкпайт. Ал жактын кофесин реклама кылганыңыз үчүн дагы сизге эч ким компенсация төлөп бербейт. Атоминин кофесин, биринчиден, биз алып иче турган болсок, сапаттуу, ден соолугубузга зыяны жок, коопсуз продукция. Жана биз бул кофени реклама кылып, башкаларга команда түзүп, чоң чоң айлыкка чыксак дагы болот. Айтор, Атоми компаниясынан бир эле кофе эмес, баардык продукцияларды, күнүмдүк жашоодо керектелчү продукцияны алсаңыз болот. Баарыңыздарга сунуш кылам.